Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dostlar. Урматтуу көрүүчүлөр. Жалпыңыздар. Үй-бүлөңүздөр менен амансыздарбы? Мына кайрадан бүгүнкү чыгарылышта комментарий айылынан Капар акенин эки атын тартканы келдим достор. Анда эмесе бул жагы Капар аке. Ар дайым эле аттарды элге тартуулап сатып жүрөт. Капар ака, ассаламу алейкум. Ассалам алейкум. Келдик, тынчсызбы? Тынч Кудай ашыгы. Жакшы. Бүгүн канча ат чыгат? Кандай аттар чыгат ака? Эки ат чыгат. Эки ат. Бири бул. Бири бул. Мындан кийин дагы бир аттыңыз бар, а? Мындан кийин дагы бир өспүрүм бар, жакшы өспүрүм. Өспүрүм дейт. Мына достор, анда байкап турабыз. Бул аттын маалыматы кандай болот? Капар ака өзү бир баштан берет. Капар ака, бул кандай ат ака? Бул ат жанагы Кочкартада Ажа акенин көр бурулуп алып ошол аттын баласы. Зайражы. Жашына келсек, жазга 3 асый. 3 асый, 6 жашта. 6 жашта. Эми биздин мына өрөөндө бул атты баары эле тааныйт. Бул акка жакшы эле жарап атат. Ооба. Бул ак Тамай. Тамай ат. Тамай ат. Салып көрүп бул эсептесе дагы. Чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн. Сорундарды алып жүргөн. Сорундарды алып жүргөн. Арапбай чабып жүргөн көбүнчө. Өткөндө камдердин уланы ошо айылдын балдары да чабышты. Жакшы. Тамай. Тамай. Салып көрүп алса болот, буйрса. Көрүп алса болот. Бою канча чыгат? Боюн өлчөдүм жалтыра. Бою. Көз чама менен 1.50 плюсу болушу мүмкүн. 1.50 плюс-минус. Көп деле плюсу чыкпайт, бирок ошо чама менен ошондой экен. 1.50ге жакын может ошо. Боюн өлчөп көрбөдүм. Жакшы. Капар ака, бул кимдердин колунан келди сизге? Бул мага Денискийден Бакыт акенин колунан келди. Бакыт аке 2 жылдан бери багып жүргөн экен ошо. Багып чаптырып жүргөн. Багып чаптырып жүргөн экен. Достор, мына Кочкаратадагы Зайражын атынын баласы. Көр бурулдун. Кабагы, мойну, көкүрөгү. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Жырандай дефект жок бекен? Жок, андай ишик жанында травма деген жок. Да бастырайлы. Көрсөтөйлү атты. Достор, мына улакка Тамай жүгүп жүргөн ат дейт. Арапбай чабып жүргөн экен. Негизинен жерге жакын. Эми бул аттардын дагы түбү өтө күчтүү. Жанагы Бегалынын саратына барат экен ушулар. Моторлор да өтө сонун экен. Бирөөлөрүн да көрсөтүң, айландырың ордунан. Жакшы атты колдон келишинче көрсөтөлү. Теке улактын аты. Эми анча-мынча торпокко деле жарай берет, экинчи катарга. Артынан жетелеп кирип алып бергенге. Оога деле жарай берет. Негизи торпок улактарга чабып жүргөн ат. Өткөндө Кочкаратада улакта дагы сырттан улаган көрүп эле жүрөм. Ошондо деле Арапбай минип чабып атты Кочкаратада, эски Кочкаратада. Ошол жерде деле жарап атты да. Айда деле ат түзүк эле болду өзү. Жакшы. Мына достор, буйруса 3 жашта, бою 1.50 чамалуу. 3 жаш эмес, 3 асый. 3 асый. Буту колу таза экен, колдон келишинче маалыматты бердик. Мына калганын экрандагы номерге чаласыздар. Ар кандай суроого буйруса жооп аласыздар. Ат алыш оңой эмес достор. Мына текшерип улакка салуу азыр ар 2-3 күндүн биринде улак болот ат. Келип Тамай салып көрүп алып кетесиздер. Баасыны канча дейсиз? 220 кеми бар. 220 миң кеми бар достор. Мына ушул ат. Ошол жака бир кой берип коюң, чуркатып кое беребизби? Капар ака алып сатып иш кылат. Бирок линиясы жакшы, аттарды гана алат. Көптөгөн аттар колунан кеткен. Болду. Машалла. Ушул ат болду. Бул биринчиси достор. Азыр экинчиси чыгат.
Каналдан алыстабай турабыз. Лайктан сөз басып коебуз. Мына Капар ака айткан өспүрүмдү өнүп чыкты достор. Азыр бул аттын да маалыматыны бир четтен алабыз. Чатка аяктары буту болу жакшы экен. Капар ака ушундай туруң. Булат кайсы аттарга барат? Маалыматы кандай болот? Баштады кандай? Боюнча пышты. 3 жаш. 3 жаш. Енеси Кашкаттын кызы. Чекирдин. Жаш балбандын Чекирдин кызы. Чекир Катаңдын кызы, ооба, Чекирдин. Атасы Санчо. Охо. Эки тараптуу каны таза. Каны таза. Жарап аткан күчтүү жылкылар барат экен. Бул далили жетиштүүбү? Далил жетиштүү. Бунун атасы ушу айылдан сатылган өзү. Жалал атка кеткен. Бунун аталарынан Совет акалар да бар эле, Санчолор. Жок, бул эмне деп Кылычтын аты бар эле Санчо деп. Ошо Кылычтын атынын баласы. Ал кулунунда келген ушу айылга. Демек бээ деле ушул эле айылдыкы анда? Жок, бээ Карабулактан. Карабулактан. Карабулактан чыккан, жашы боюнча 3 жаш. Аттын айыбы жок. Өтө тез. Куруч. Капар ака бул улак көрө элек болсо керек. Улак вообще көрө элек. Минип тарбиясы кандай болду? Тарбиясы өтө жакшы. Жайлоого чыктыбы? Жайлоого чыгып келди. Коймал бакты, такшалды. Такшалды. Армияны көрдү буюрса. Көрдү бар жокто. Кабагы. Демек Санчо экен туугандар. Мына эне тарабы Чекир, ата тарабы Санчо. Буту колу негизинен тазабы? Буту колу бар жогу таза, тебеленген жери жок, травма жок, улакка салынган эмес вообще. Жөлө минип жүргөн, колгой багы. Жеп ичиши колго кандай? Ичиши жакшы. Колго да жоош, жана жаңы биринчи барганда адамга сал минтип турат, бирок тээп иште өнөрү жок. Жакшы. 1-2 күндө көнүп калат. Мынакей достор, бул өспүрүм болду. Санчо, на далилди айтты, ушул айылдан эле Кылыч акенин аты дедиңизби? Ооба. Мына ошонун баласы экен. Бою канча чыгат? Боюн өлчөп көрбөдүм. Мына. Бунун да бою тегереги чыгып калат бою. Бирелик плюс минус деп коелу, минус ага кетпейт, биреликтин үстүндө. 3 жаш. Бул басыны канча дейсиз бунун? Басыны 200 миң кеми бар. 200 миң кеми бар. Оңго солго буролорун көрсөтөлү анда. Мына мал баккан ат, такшалган ат достор. Өспүрүм. Эми негизинен өтө жакшы орду бар жылкылардын арасында бул Санчо урук. Онда тарыхын сураштырсаң өтө узун. Жакшы, мына 5 жылдыш таброда басып койгон экен. Нокенде Камтерин айылында турат. Капар аканын номери экранда достор. Чалып кенен сүйлөшө бересиздер. Жакшы. Басыны айттык, Капар ака? Басыны айтылды. Содаңызга береке болсун. Буга чейин чыгарып аткан аттарыңыз не болду? Сатылдыбы? Чыгаргандарым сатылды, Кудайга шүгүр. Буюрса келип көрүп, текшерип, минип көрүп содан кыла бересиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракату. Санчо менен Бурулдун линиясынан чыкты ошентип.